Саламатсыңарбы, урматтуу угармандар. Эки тарап китебин сатып алуу боюнча 0709 78 94 40 номерине чалсаңыздар болот. Бул номер китептин автору Бурлуш Сатиева жекебиздин номери. Сураныч: YouTube каналына аудио китептин уландысы качан чыгат деген суроолор менен Бурлуш эжекенин тынчын албооңуздарды өтүнө кетерли. Эки тарап 3, 6-чы бөлүм. Подписаться баскычын басып, каналга катталууну жана бармакча басууну унутпаңыздар. Бул аракетиңиз каналдын өнүгүүсүнө чоң салым болмокчу. Кандай акыбалда келет болду экен атам деп Куан тынчсызданды. Акматкалыйдын машинеси көрүнгөндө эле жол карап турду. Машиненин жетмеги тирүүнүн тозогу болду. Машине токтоору менен атасы отурган эшикти ачты. Жакшы жеттиңерби? Атасынын көзүн карады Куан. Өзүңөр жакшы турасыңарбы? Мал аманбы? Бар, жакшы. Куан шашкалактап атасын үйгө киргизди. Акматкалый шашылганын айтып, нан ооз тийип алып кайра тартты. Атасынын бир аз эс алып алышын күттү Куан. Ал орун алып, тынчтанып отургуча күттү. Сен бүгүн койго чыктың беле балам? Калдар аке бир аз дем алган соң сурады. Ооба, чыккам ата. Мен азыраак эле келдим. Силердин келе жатканыңарды көргөндө келдим үйгө. Анын үстүнө кечки тамакты жасайын дегем. Ата, эмне болуптур? Биле алдыңызбы? Ээ балам, көрдүм. Шахта чынында эле жаман ураптыр. Анын астында калган адам тирүү калышы мүмкүн эмес. Шахтадан чыга турган башка жол деле жок экен. Байкуш алмаздын чеэр суусу түгөнгөнгө чына эле. Бирок сөөгүн алып чыгыш үчүн көп убакыт керек экен. Эми ошону күтүшүбүз керек. Бирок алмаздын атасына калп айтып коюуга туура келет балам. Калдар аке уулун карады. Ата, мен алмаздын өлгөнүнө таптакыр ишене албай атам. Куан көзүнө тегиренген жашын сүрттү. Мен ишенип атат дейсиңби балам? Бир күн эле ал аппак тиштерин кашкайтып күлүп кирип келчүдөй болот. Эми атасына шахтан башка жолдору да бар экен. Балким ошол жактан чыгып качып кеттиби деп айтышыбыз керек. Анын жүрөгү чыдабайт. Андан көрө жалган үмүт менен жашай берсин. Ооба, ошону түшүбүз керек го. Ошонт эле балам. Кудай өзү кечирсин бизди. Эми ал ураган жерди казмайынча алмазды жоктобой коет туралы. Бирок башка жагынан чыгып кетиши мүмкүн экен деген сөздү. Алмаздын атасынан башка бир да жан укпасын. Алмаз өтө опурталдуу ишке кабылган экен балам. Ошол жерге барганым ырас болуптур. Койчу мага көп нерсе айтып берди. Койчудан уккандарын баласына айтып берди калдар аке. Ой, байкуш Алмаз, көрбөгөнү калган эмес го. Ата, балким ал чынында эле башка жагынан чыгып кетти шахтан. Эмнеге мен таптакыр ишенбейт аманын өлгөнүнө? Сиз жакшылап изилдеп көрсөңүз болмок экен ал жакты. Балким мен барып келермин кайра. Куан атасына өкүнчтүү карады. Балам, мен да таптакыр ишенген жерим жок анын өлгөнүнө. Балким ал чын эле бир айласын таап чыгып кетти. Бирок кандай болгон күндө да биз азыр эч нерсе кылбай турушубуз керек. Ал жер казылгыча көп бар. Эгерде Алмаз чын эле бир жеринен чыгып кеткен болсо, ал жөнүндө эч ким билбегени жакшы. Аны тиги баш кесирлер да издейт. Бирок алар тиги койчуга кайра келишпептир. Балким анын сөзүнө ишенип калышканбы, ким билет? Эмнеси болсо да абдан этият бололу. Алмаз тирүү болушу мүмкүн экен деген сөз тарап кетсе, баш кесирлер аны сөзсүз издей башташат. А эгерде ал чын эле тирүү болсочу?
kaldıra ki oğlun suroğlu tiktep kaldı. Al oğlunun da ümitini öçürbey turuğunu çeçti. Çındıkta aytalbagan soŋ uşunt kenim tuğra bolotko dep oylodu. Ata, men tüşündüm barın, dedi Quan. Atam anın ölgönünü çındap ele işen albayt atta okşoyt. Balkim oşonusu jakşıdır. Balkim almas çın ele tirüü jürөт bir jerde, dep oylodu. Ошондой балам. Ошондуктан этият бололу. Баса, мен жолдо ката бир ойду ойлоп келдим. Сен эми бойго жетип калдың. Үйлөнөр убагың деле болуп калды. Болмок тургай өтүп баратат го дейм. Сен бир шылтоо менен тиги алмаздын карындашына барып келсинчи. Балким ал кыз сага жагып калар балам. Ошол кызды колдон чыгарбай, өзүбүзгө бүлөө кылып алсак кандай болот? Kaldara ki oğlun jılmaya karadı. Kanday deysiz, Kuandı'n oğuzu açılıp kaldı. Je, sen sülöşkönün bar mı? Anday olsa alıp gel oşonun duvalam. Jok ata, kaydağı sülöşkönüm. Koydun artınan jürüp, kızdar menin sülöşkönge vaktim bolu atavı. Anday olsa barıp gel oşol kızga. Men jürögüm sezip turat, al jaman kız mes. Tamırın tarttığı akırın sülöşüp kör. Kuday nasip kılsa, balkim ökön biri-birinde jaktırıp kalarsın. Ata, men sizge çınımda aytsam, özümde oşont oylogum, dedi Kuan uyalıp. Ay balam, anda en son bolgon tura. Ekö özdün oyuz bir çıktı. Barıp gelsen al kızga. Maklata, barıp geleyin. Bir o atasına kantıp aytabız. Men özüm barat bolçumun desetçi. Balam, al jağın mağa koy. Men anı menen özüm sülöşüm, dedi kaldara ke işenimdü. Makulata, men barıp kelem anda. Kuan da içinin kımyngdap süyünü oturdu. Al kız almazga okşoş bolsa, jakşı kız boluş kerek, birok men jaktırar beken. Balam, moğu bayağı moldağaza avan jazdırgan kaseta. Balkim bir kezde gereği tiyip kalau dep ala geldim maksattan. Sen munu bekem jerge katıp koy. Emi almazdın ölüü je tirüüsü bilingiçe. Bul jönünde bir da jan bilbeşi kerek. Sen meni tüşünüp atasıñbı? O ata, tüşündüm. Kuan atasından kasetanı aldı. Oşent balam. Koy geler maalı boldu. Men koydu tosoyn. Sen geçki tamağın ağamdan. Kaldara ki şaydı ot ordunan turdu. Bul atam özdeli almazdın ölgönünü çında bile işengen jeri jok okşoyt dep Kuan atasının önünün kaygını göre albay oylodu. Arsar gün ötkön sayın kaygısını unutkarıp tağdırına başıyıp jaşoonun ırgağı menen boluunu çeçti. Emi men atam böbüktörüm üçün eç nerse kıl albay. Сауле жеңем аларга менин амандыгымды айтып коюп турса болду. Арсар Сауле жеңеси менен сүйлөшкөнгө батын албай эми ага кат жазып турчу болду. Сүйлөшсөм алмаз жөнүндө сөз башташы мүмкүн, а мен азыр алмаз жөнүндө сүйлөшүүгө дарманым жетпейт деп ойлоду. Алмаз мен менен болбосо да анын аман жүргөнү мага каниет болмок. Бирок эми мен аны эч качан көрбөйм. Эми мен балдарым үчүн гана жашашым керек. Мен өзүм жөнүндө ойлобойм эми. Балдарымдын амандыгынан башка эч нерсенин кереги жок. Буларды аман эсен жакшы адам кылып чоңойтуш үчүн мага ден соолук керек, акыл эс керек. А, акылымдан айнылаш үчүн мен эми алмазды таптакыр унутушум керек. Мен ал жөнүндө ойлоно берсем, акылымдан адашып калышым да мүмкүн. Аз жерден ошондой болуп кала жаздады го. Алмаз о дүйнөдө айжанды тапса керек. Балким Кудай аны ошондуктан алып кетти. Мен жада калса өлгөн алмазды да кызганып атамбы? О ураган жаным, эми алар эч болбосо аркы дүйнөдө бактылуу болушсун. Мен алымдын жетишинче, өмүрүмдүн жетишинче силердин балдарыңарды чоңойтом. Өлүп калсам айла жок. Анда мен да кайра үчүнчү ашык адам болуп силердин жаныңарга барам.
Ой деги, эмне болуп атам мен? Болдучу. Ойлонуунун кажети жок. Арсар ойлонуп отурган ордунан ыргып турду. Соняга барып келейин андан көрө. Ал горгор экөөбүз үчүн иштеп атып чарчады го. Диванда уктап жаткан тайжесин ойготпогонго аракет кылып үйдөн чыкты. Балдар ойгонгуча келип калармын. Соня, сен айтып аткан дүкөндү көрүп келбейлиби? Келген максатын дароо айтты Соняга. Ой Арсар, ал өтө эле чоң дүкөн экен. Биз аны иштете албайбыз го. Шилмийип, арыктап кеткен Соня Арсарга суроолуу карады. А сен эмнеге антип ойлоп атасың? Балким чоң болгону кайра жакшы. Биз ошону толтурганга аракет кылабыз. Көбүрөөк иштейбиз. Өзүң айттың эле го. Максатыбыз чоңураак болсо кайра жакшы деп. Арсар, а сен туура айтасың. Максатыбыз чоңураак болсо ошончо жакшы. Соня дарыгердин айткандарын эстей койду. Болуп тур. Барса барып көрүп келели. Анда жүр, азыр эле баралы. Урушта туруш жок деген. Арсардын көздөрүндө учкун пайда болуп, эми ойдом коруп, тоону том корууга да даяр болгондой. Экөө болжогон дүкөндү барып көрүштү. Дүкөн чынында эле чоңураак экен. Эскилиги жеткен дүкөн. Ар кайсы жери сыйрылып, ичинде баш аламан оокаттар коюлган экен. Арсар ирээнжий түштү. Бирок ошол замат өзүн колго алып, эй Арсар, ушундай кичинекей тоскоолдуктан артка чегинип отурсаң, ишиң кантип алдыга жылат, деп өзүн өзү токтотту. Жактырсаңар алгыла, жактырбасаңар башка бирөөлөр да сурап атышат, деди дүкөндү жарага бере турган аял. Жактырабыз, болот, бирок бул дүкөндү жакшылап оңдош керек экен. Ошондуктан бизге убакыт бериңиз. Биз ижара акысын бул дүкөндү иштете баштаганда бере баштайбыз, деди Арсар. Жарайт, мен силерге 2 жума убакыт бере алам. Андан кийин дүкөндү иштетсеңер да, иштетпесеңер да, ижара акысын төлөй баштайсыңар, деди тигил аял. Эч болбосо бир ай бериңиз. Дүкөндүн абалын өзүңүз көрүп турасыз го. 2 жумада муну оңдоп бүтүш мүмкүн эмес. Арсар болушунча көбүрөөк убакыт алгысы келди. Болуп тур. Силерге да эмес, мага да эмес. 3 жума берем. Жарайбы? Жарайт. Арсар кыйылып туруп макул болду. Текиберленсе, тигил аял айнып кетеби деп да коркту. Анда сүйлөштүк. Аял дүкөндүн ачкычын Арсарга кармытты. Арсар менен Соня согушта кыйроого учурагандай болгон дүкөндүн ичинде бири-бирин тиктеп туруп калышты. Арадан жылдар өттү. Москваны дүңгүрөткөн той аяктап калды. Жалтыраган чоң ресторанда жык жыйма болгон эл акырындап сейилдей баштады. Володянын үйлөнүү тою ойдогудай өтүп, Степанов баарына ыраазы болуп, эми көңүлү тынчыды. Алмаз менен Володяны эки ооз сөзгө өзүнчө бөлмөгө чакырды. Кичинекей стол үстүнө бир шише шампан менен 3 бокал жер жемиштер коюлган экен. Үчөө жайланышып отурган соң тигинден куй дегендей ишарат кылды Володяга. Володя шыпылдай шампанды ачып, бокалдарга куюп, бокалдарды бирден карматты. Степанов колуна бокалды бийик кармап тост айтты. Бүгүн бардыгыбыз үчүн кош майрам. Биринчиден Володянын үйлөнүү тою. Экинчиден Аскардын Алмаз дегени. Диплом алган күнү. Ошонтип 6 жыл 6 күндөй эле өтүп кетти. Силер мага келгенден бери 6 жылдын жүзү болуптур. Андан бери далай кыйын күндөрдө, далай жакшы күндөрдө чогуу болдук. Силер эч качан артка чегинген жоксуңар. Душмандарым мени кокомдон алып турганда, балким качып кетишеби деп ойлогом. Силер качууну да ойлогон жоксуңар. Дайым ийниңерди тосуп, мен жанымда болдуңар. Бардыгын биздин биримдигибиз жеңди. Далай менсиген жигиттер качып жоголушту. Бирок
Экөң мени таштаган жоксуңар. Афганистан биздин эркибизди чыңап, биз чыныгы достуктун баасын билиптирбиз. Азыр силер менин кол алдындагы жоокерлер эмес, менин досторумсуңар. Бүгүнкү кош майрамыңар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Келгиле эмесе, ушуну чыныгы достук үчүн алып жиберели. Ресторандын кичинекей бөлмөсүндө үчөө тойдун арты кылып отурушту. Степановтун сөзү Алмаздын жүрөгүн козгоп, колундагы бокалды түп калтырбай алып жиберди. Егор Иванович, биз да сизге чексиз ыраазыбыз. Бизди кыйын кезде колдоп көтөрдүңүз. Менин жашоом ушундай болот деп үч уктаса түшүмө кирген эмес. Мен эмнегедир бүт өмүрүм тоодо гана өтөт деп ойлочумун. Тагдыр мени каалашынча калчады. Бирок кандай жол менен болсо да, тагдыр мени силерге кайрадан жолуктурганына эч өкүнбөйм. Ооба, кыйын күндөрүбүз да көп болду. Биз туруштук бердик баарына. Мен ушул жерге жаңы келгенимде, сиз мага айткансыз. Максатыңа жетиш үчүн өжөр болгонуң. Душмандарыңдан күчтүү бол, алардан амалдуу бол, алардан акылдуу бол, алардан билимдүү бол дегенсиз. Сиздин ошол сөзүңүз мага ушул кезге чейин жашоонун бардык кыйынчылыктарына туруштук берүүгө жардам берип келет. Сизге ошол сөзүңүз үчүн чоң рахмат. Эч качан карыбаңыз, кайратыңыздан жазбаңыз. Бирок эми менин максатым душмандарымдан өч алуу эмес. Менин максатым кайра өзүмдүн тоолорума кайтып баруу. Ал максатымды ишке ашырыш үчүн. Мен албетте душмандарымды жеңип, өзүмдүн Ахматов Алмаз экенимди, түрмөдөн качкан кылмышкер эмес экенимди далилдешим керек. Алмаз бир бокал шампанга кызый, оюндагысын ачык айтып алгысы келди. Степанов башын чайкап сөзүн оңдоду. Алмаз, рахмат сага. Ошондо мен сага айткан дагы бир сөзүм бар болчу. Мен сага жардам бергеним, өзүмө жардам бергеним деп. Ошол учурда сенин келип калышың менин көзүмдү ачты. Мен анда кыйрап аткан жашоону көрүп, өзүмдү жоготуп койгом чынында. Жашоодо жардамга муктаж көптөгөн жакшы адамдар бар экенин эстедим. Ошондо мен жашоонун маңызын таптым. Ошондуктан үчөөбүз бири-бирибизге жөлөк болдук. Силер мага эч нерсе карыз эмессиңер. Биз эми мындан ары да чогуу болобуз. Кыйраган жашоонун ордуна кайрандан да жакшы, андан да гүлдөгөн жашоо келет деген үмүтүм бар. Сенин өжөр жигит экениңди мен Афгандан эле байкагам. Ошол өжөрлүгүң менен окууңду да бүттүм. Чынымды айтсам, айыл жеринде толук эмес орто билим алган адам чоң окууну окуй албайт го деп ойлогом. Бирок сен жөндөмдүү экенсиң. Окууңду ийгиликтүү аяктадың. Эгерде сенин маселең болбогондо, сен бир топ деңгээлге жогору көтөрүлмөк экенсиң. Бирок сенин жашооңдун көп бөлүгү дагы калды да. Эгерде жакшылап аракет кылсаң, сен көздөгөн максатыңа сөзсүз жетесиң деп ойлойм, деди Степанов каргылданган үнү менен. Алмаздын жүрөгү бир булкунуп алды. Албетте, Егор Иванович, биз эми тамыры бир чынар терек болобуз. А жашоо болсо оңолор. Кээде жаңы үйдү куруш үчүн эски үйдү бузууга туура келет да. Володя да толкунданып, болору болсунчу деп колундагы бокалды алып жиберди. Эмесе мен силерге айта турган сөзүм бар. Ошону айтайын. Степанов тигилерди өтүнүчтүү карады. Айтыңыз, Егор Иванович. Алмаз бир олуттуу сөз болорун сезди. Алмаз, мен сени өзүмдүн жардамчым кылып, Володя сени күзөт башчысы кылып дайындасамбы деген ниетим бар. Кандай дейсиңер? Егор Иванович, мен күзөт башчысы болуп деле мурун кандай иштешсем, ошондой иштей берем, деди Володя ишендирип. Степанов Алмазды карап калды.
Егор Иванович, мен деле сиздин жардамчыңыз болуп иштей берүүгө даярмын, бирок... Алмаз сөзүнүн аягын айта албай аптыгып калды. Алмаз, сенин оюңда бир нерсе бар экен, мен сезип турам. Сен айтаар сөзүңдү ачык айт. Степанов Алмазды тике карады. Егор Иванович, мен мекенме барып келгим келип атат. Алмаз буулугуп калган сезимин араң ооздуктады. Степанов анын көзүнөн сагынычтын сары өзөнүн көрдү. Бул чын эле мекен сагынганга оорур. Бизго өз элибизде, өз жерибизде жүрөбүз. Абуга оор болуп калды. Бирок азыр мекенине барса кандай болот? Алмаз, мен сенин абалыңды түшүнүп турам, бирок азырынча эрте эмеспи? Жок, Егор Иванович, менче убагы келди окшойт. 6 жыл мен мекенимди, элимди, жакын адамдарымды таптакыр эстебегенге аракет кылып жашадым. Ал жакта кандай өзгөрүүлөр болуп атканын телевизордон гана көргөнүм болбосо, жакындарымдын кимиси бар, кимиси жок экенин да билбейм. Мен тоолорду сагындым. Алмаз муңга толгон көздөрү менен карады Степановду. Степанов аны тик кароого дарманы жетпей көзүн ала качты. Үчөө бир топко дымырап калышты. Алмаз, сен мекенге барыш үчүн даярдык керек. Мына мен келдим деп барып кала албасыңды жакшы түшүнөсүң да. Степанов көптөн кийин унчукту. Албетте, мен аны түшүнөм, бирок мен мекенимди сагындым. Бир айласын таап барып келишим керек. Алмаз, а эгерде сенден мурун мен барып келсем кандай болот сенин мекениңе? Мен ал жерден иштин чоо жайын жакшылап иликтеп келет элем, деди Степанов. Сизби? Алмаз таң калып калды. Ооба, мен. Сен ал жакта жагдай кандай болуп атканын билбей туруп барганың опурталдуу. Ошондуктан мен жөн эле эс алуучу катары барып, ал жактагы абалды акырындап иликтеп көрөйүн. Жок, Егор Иванович, андай болбойт. Ал жакка мен барышым керек. Баятан унчукпай ойлонуп отурган Володя ордунан тура калды. Егор Иванович, кечириңиз, бирок ал жакка мен барганым туура болот го дейм. Мен служагымды издеп келген адам болуп барам да ал жакка. Анан мага Алмаз жөнүндө сураштыруу оңойраак болот. А сиз Алмаз жөнүндө кандайча сураштырасыз? Күмөн жаратып коюшуңуз мүмкүн, туурабы? Ооба, мунуң да туура кеп. Степанов Володянын оюн толугу менен колдоду. Таппасаң сыйпалап кал. Сен ал түгүл колуктуңду да алып алсаң болот го дейм. Биротоло Кыргызстанды көрүп, Ысык Көлдү көрүп келесиңер. А сен билгиң келсе, Ысык Көл деген керемет жер. Мен болгом ал жакта. Степанов кыялданып тамшанды. О, бул эң жакшы ой. Мен анда балайымды Алмаздын мекенинде өткөрүп келем. Бул деген эксклюзив болот. Эгерде ал жак Алмаз айткандай баш айланткан кооз жер болсо, келгенде ошол жактан түшкөн сүрөттөр менен башкалардын оозун ачырам. Володянын көңүлү көтөрүлүп, алаканын шак койду. Бул ой Алмазга да жакты. Чын эле, ошондой кылганыбыз оң болот го. Володя алдыга барып келгени жакшы болот. Ал мени издеп келген адам болуп барса, эч ким шектенбейт. Володя, азаматсың, ошондой кылалы. Бирок бардык майда чүйдө жагдайларды эске алып, ал жакка баруунун планын иштеп чыгышыбыз керек. Сенин ар бир айта турган сөзүңдүн терең маанисин ойлошубуз керек, деди Степанов. Демек, мен душмандын тылына жөнөтүлгөн тыңчыдай даярданышым керек экен го. Ооба, Володя, сен бир кезде тыңчы болгуң келчү эмес беле? Алмаз досун тамашага чалды. О, кудай, мунуңа да тобо. Акыры менин кыялымды орундаттың. Володя колун жайып, асманды карап, тамашаны колдоп кетти. Балдар, бул жерде тамаша кылуунун кереги жок. Чынында эле жакшылап даярдануун керек, Володя. Алмаздын абалын унутпашыбыз зарыл.
Al jakta almazdı organdar gana izdeptin bolsa gana. Banditler jönündö da unutpaşıbız kerek. Almaz jönündö organdar unutkan gündö da tigileri hiç kaçan unutpayt. Alar gekçil bolşat. Balkim alar uşul güngö çeyin izdep jürüşöt almazdı. Biz bağırdık jağına oylonuşuz gerek. Birok bul jönündö erteng şaşpay oylonalı. Bugün bolsa toydun jıyıntıgın çıkaralı, dedi Степанов. Эй Алмаз, а сен эми ушинтип бойдок жүрө бересиңби? Сен деле үйлөнбөйсүңбү? Билесиңби сен мага айтканыңды? Сага балким чыныгы сүйүү эми келет деп. Мен ошондо андай болушу мүмкүн эмес го деп ойлогом. Мен Наташаны эч качан унутпайм деп ойлогом. Көрсө жаңылыптырмын. Энем экөөбүз тайкемдикине барганда мен Настяны ошол жерден биринчи эле жолу көргөндө. Чыныгы сүйүү ушул экен сездим. Көрсө, чыныгы сүйүүнү жүрөк менен сезиш керек экен. Балким сен деле чыныгы сүйүүңдү эми табарсың. Володя сөздү чукул буруп жиберди. Алмаз, а Володя туура айтат. Сага да үйлөнүүгө убакыт келди го. Ал түгүл бир аз өтүп баратат да окшойт. Степанов Володянын сөзүн колдоду. Алмаз буга кандай деп жооп берерин билбей ойлонуп калды. А мен Аскар деген ат менен үйлөнүшүм керекпи же Алмаз деген ат менен үйлөнүшүм керекпи? Алмаз экөөнү суроолу тиктеп калды. Эми тигилер кандай дээрин билбей калышты. Мен а дегенде өзүмдүн Алмаз экенимди далилдешим керек го дейм. Алмаз же өзүнчө ой жаратканыбы? Же тигилерге айтып атканыбы белгисиз кобуранды. Ошол замат Арсар эсине түштү. Арсарды ушул убакка чейин сүйүп жүргөнүн сезди. Кусалга ашынып, аны азыр эле көргүсү келди. Ал кандай күндө жашап атат болду экен? Балким баягы күйөөсү менен жарашып алгандыр. Антип ойлогондо жүрөгүн эзген кызганыч пайда болуп, заманасы куурулуп кетти. Балким барган жок ага. Мынтип ойлогондо кайрадан жүрөгүндө үмүт пайда болуп, өңүнө кызыл жүгүрдү. Эгерде ал ушул кезге чейин жалгыз жашап жүргөн болсо, мен аны таап, ага сөзсүз үйлөнөм деп ойлоду. Мени бул жашоодо ошол гана түшүнө алат. Ал менин сырымды сактай алган, менин кандай азабым болсо да чогуу көтөрө алган аял болот. А Айжан эмне болду экен? Эмгиче күйөөсү түрмөдөн келип, очор-бачар болуп калышса керек. Эми мен анын жашоосуна кийлигишпей эле койгон моң болот. Чын эле, Володяны алдыга жибериш керек го. Жибергенде да колдон келишинче тезирээк жибериш керек. Арсардын жашоосу абдан оңолуп калды. Дүкөн иштетип алгандары жакшы болуптур. Албетте, а дегенде сооданын ыгын билбей, көптөгөн кыйынчылыктарды тартышты. Өлүп көрдүң беле дегендей, сооданында жазылган, жазылбаган мыйзамдары болоорун кайдан билишти. Бирок, бардык тоскоолдорду жеңишип, эми жашоолору бир ыкка келди. Амантай 2-нчи классты бүттү. Айылдагы атасы менен бир туугандарына да жардам берүүгө мүмкүнчүлүгү болуп калды. Бирок алар менен жүз көрүшө элек. Өзү айылга барганга даабайт. Балдары жөнүндө эч кимге айткысы келбейт. Эмнегедир аларды баарынан кызгангандай. Кызганбаса деле ким кандай деп ойлойт? Бул кайдагы балдар десе эмне деп жооп берет? Айыл ичинде сөз желдей тарайт. Ошондуктан азырынча балдар жөнүндө эч ким билбеген жакшы. Кийин көп жыл өткөндөн соң балким билинсе билинер. Арсар ой жорутуп дүкөндү ирээтке келтирип атып тыштан кирген кишини байкабай калды. Чоң кыз мага бир арак менен бир минералка бересизби? Тааныштай сезилген үндөн чочуп кетти Арсар. Бурулуп карай салып, колундагы чүпөрөк шыпырылып түшүп, жүрөгү жарылып кете жаздады. Маңдайында турган неменин да алдасы оозунан түшүп,
oğuzun açıqan teyden turup kaldı. Arsar, sensin bi? Sauerbek birinci esine geldi. Arsar, un çukpay seleyip tura verdi. Ey, sen qaydan jüresin bul jerde? Sauerbek, mürüyü kolgo tiyen nemedey emige kireyip kaldı. Arsar'dan özün joğutu koygon avalı anı çiğir altta. A, sen nemde işin bar? Me, al çoğunda alda çıkıp ket bul jerde. Arsar esine gele kaldı. Bir arak menen mineralkanı tars ettire koyup koydu. Apey, sen nemde işin bar de? Kılgılıkta kılıp koyup, dayınındı taptırvay yok olup, ana nemde işin bar de? Ge, emne, men ölüp kaldı dep jırga attın bile. Sauerbek tişti gip sülödü. Ölüp kalsan gana atağınat. Eğer de men ölüp kalsam, sen şorun katmak. Türmün tüvünü çirmeksin. Anda tiyi sen süyüktün, sen günü öngdü moynun alat bile. Kim bilet? Sauerbek mıyığınan güldü. Emne? Kaysı süyüktüm? Emne günü öngdü? Arsar, Sauerbek'tin emne de vatkanın tüşüngön jok. Ha! Ölmüş bol boçu. Meni jaylap turup, oşol tünü tiyit sel sayık menen kaçıp kete turgan bolgonuñdu unutup kaldın ba? Emne de bele geljire atasın. Kayda kaçmak ekem? Kim meni? Arsardın jini kele baştadı. A sen taptakır ile akılıñdan aynıp kalgansın go deyim. Sauerbek Arsardı üñülö karadı. Oşol sen meni sayğan tünü. Tiyit sel sayağın kaydan payda olup kaldan da bizdin üydü. Men ağa saydan gezikkem. Anı menin kaçuğunu oyluğunda emesmin. Emi al, okuyanın hiç manisi jok. Sen ölböyle tirü jüresin bü? Bar emese, çıkıp ket bul jerde. Sen emneyle dakıldap kalgansın. Al iş hali geçe bütölek. Men seni izdöğü verdirip izdetpegenime süyün. Tiginin sen günü öngdü moynuna alıp, kesilip ketken menen bir yıl ötpöy aktalıp, Günö gayra sen moynun aylingen. Eger de men sen ayıp koy boğundu. Sen azır türmede oturmaksın. Emne deysin? Almaz men günömdü moynun alıp, kesilip ketti öle. Arsar, Sauerbek'te tanır kaygarap kaldı. Apey, bul hiç nerse bilbeyt ko, degensip, Sauerbek de tan kalıp kaldı. Ey, sen ant korlonu atasın bı, je çin ele bilbeysin bi. Almaz men orduma ketti öle. Arsar, butna turuğa kudret jetpey oturguçka oturup kaldı. Sen çin ele bilbey tokşoysun e? Sauerbek, Arsar'dan çin ele bul jöndö bilbegenine göz jetti. Demek, almaz menin günü ömdü moynun algan kenda. Arsar, oşol tündü gayra esine salıp oylonup kaldı. Demek, almaz kolgo tüşüp kalgan üçün kaytıp gelgenmez kenda. Al, emnege menin günü ömdü moynun aldı. Men kaydan bile inansın. Çınımda aytsam men anın kesilip ketkenine süyüngüm. Birok sen da diye kanattın katın menen dayınsız jok oldum. Sauerbek Arsardın avalınan paydalanıp, balkim kayra elde şüyüge olu degen jalgan ümit kaldanıp, özün ayanı çıtuğu görsötküsü geldi mıkkanıp. Sen mağa çınımda aytçı, anı sen kamatı saldın bile. Oy anı men kamatkan jok mun? Al özü bizdin üyge gelip tur oşondo. A degende meni saktap kalganı kelgem dedi. Andan keyin kayra ooba öltürөйүн деп баргам dedi. Эмнеге анткенин мен кайдан билейин? Ошондо сот аны 6 жылга кесип жиберген. А сен чын эле ал жөнүндө билген эмес белең? Жок, мен билген эмесмин. Бирок алмаз чынында эле сен сактап калганы барган. Мен барба дегениме болбой. Сен сактаганы кеткен. A sen anı gestirip jiberip köksöğün suuğan eken da. Oy, aytu atam go, anı men kamatkan jokmun. Men esime kele albay jatsam kaydan. Anı tiyi koşna balbay avuşka görüp kalıptır. Anan jakın koşnalardı çakıra kalıp, alar almazıñdı üydön karmap kalıp atışpaybı. Sauerbek akıldap aktangısı geldi. Aa, oşondoy boldu. Arsar Sauerbek'tin gözün karadı. Al çın aytabı, galp aytabı bilgisi geldi. Kıyazı çın ele aytu atkanday. A, emne olu al kayra aktaldı ele. Sen
Anı da bilbeysin be. Sağırbek arsarga çındıkta aytsam bı, aytpasam bı de oylonu kaldı. Borbordon gelgen bir prokuror. İşti gayra iliktep, anın günü ölümeskenin anıktap, ahtap çıkmak çoğulgun. Anın işi sotta gayra karalmak. Birok oşol uçurda tiyi gökme, türmeden kaçıp ketip, doğuda jaşınıp jürgön jerinden toorap, anı asıp kalıp, ölüp kalgan. Sen bunu da bilbeysin be. Emne? Almas türmeden kaçtı öyle. Ova, anın türmeden kaçıp te gemindin bir toğlorundağı eski şahtağı jaşınıptır. Oşol şahta urap ket basıp kalgan. Alşı orduğun ölüp kalgan oşantıp. Arsar, Almaz'ın ölgönünü tan kalvayla, anın türmeden kaçkanına tan kalvatkanı tüşün algan jok Sabırbek. Demek, al türmeden kaçkan kenda. Ey Arsar, sen aklın jayında o dege. Ova al türmeden kaçıp, toğası ölüp kalgan, anın jok eme, tüşünü atasın bı? Sağırbek, Almaz'ın ölgönün basaydı. Arsar'dı ınandırgısı geldi. Birok anın ölgününü işen albay turabı de oyladı. Demek, al taptakır başka jakta ölgönken de. Arsar, özünçe oy jürüttü. A sen anın ölgönün uktuğun beli. Ukkam, birok men anı bizden toğlarda ölgün kode oylağım. Arsar, oynan bölün albay otura verdi. Sağırbek de on çukbay turup kaldı. Demek oşunda yolgon kende. Arsar, Saule jeñesinin sözünü ayağına çeyin ukbay, telefondu taştap ketip kalgan uçurdu estedi. Al şordu, men günömdü moynına algan tura. Nege? Emnege oşundi? Emnege men mun oşunda okkan jokmun? Eger de anday bolgonun bilgenimde, men özümele barat elim o günömdü moynuma alıp, anda Almaz ölbey kalat eledi. Arsar, gözünün koyulgan jaştı sezbeyi otura verdi. Sağırbek bolsa dapta arıp, emne deyerim bilbey turdu. Bul enen durayın, dağlı süt koşul ölgün nemeni. Emi, Arsar menen jaşoosu baylasa da olbosun tüşündü. Birok, emi Arsar'dı jönele koyu verip koygusu gelgen jok. Elge şermende kılıp ketken üçün, joop berişi gerek bul şurkuya. Gerek bolsa, işti gayra kozgotup turup kestirip jibersem be. Emnege oşondo, arızımdı gayra alıp aldım ken. Jon koysom munu izdöögö, berip bat ele tabışmakta. Kestirip jibersem, körөт элем oşondo süйгөнүңдү. Sağırbektin kıjırı kele baştadı. Birok, oşondo jalgan körsөтмө бергендиги үчүн özü de жоопко тартыларын ойлоп, Arsar'ga doğum jok деп жазып, İşti japtırıp salgan nestey kaldı. Emi kanday kılış kerek. Bolup turanda, bol oru bolgon eken. Arsar esine gelip, gözünün jaşın sürttü. Bar emi, keteber. Demek sen uşul dükkönde iştetkensin da. Şaarga gelgenin kança oldu. Degi uşunça jıldan beri, dayınızı çıkarbay kayda jürdün. Sağırbek, bol uşunça süymön çüktüğü görüngüsü gelip jılmaydı. Anın emne manisi var emes ağa. Ey, sen öküz, aligiçe mızam türünde erdi qatın eken üzdü unutpa. Emne? Qaydağı erdi qatın? Sen öküz, degile eş kaçan erdi qatın bolğun mes biz. Arsar'dan jine geldi. Al jönele sen gel jiregen sözün. A mızam jüzünde, sen öküz ali ajır aşalek biz. Bizdin nike qağızıbız saqtalıp turat enemdin sandığında. Meni Kuday öz aydap kirgenken uşul dükkönge. Sağırbek mıyığınan gülüp, emi sen menden oñoy kutula albaysın degensedi. Arsar, kaynenesin ukkanda özünü gelip, al jönünde bilgisi geldi. Jürügüne jakın adam jönünde surabay koy algan jok. Apam kanday jürüt dege. Apam bı? Apam jürüt, jakşile. Birok seni daima esteyt. İzdep tapsan bolo dey beret. Sağırbek'tin jürögünde ümit kayra jandı. Arsar, gel bardığını unuttup, kayra eldeşelçi. Menemne jırgap jürött deysin be. Sen oyloy berip çarşadım. Kaydan izdeyerimde bilbey jürdüm. Başka enesi öylük kızda alıp berebiz deşkende de olgon jokmun. Apama menden salam aytıp koy. Birok kayra jaraşalı degenin bol boğun gep. Eç kaçan anday olbaydı.
Andan görü kestirip jübermeni. Kılganımdı moynum menen tartuğa dayarmın. Sen menen kayra jaşap, tirüünün tozoğuna tüşkücü, türmüdü çirip ölgönüm artık. A, nike kağızıñdı bir jerine tığıp alsaŋ da bolot. Sebebi menin pasportımda seni menin güyöm degen möhür jok. Al nike kağızdı özüñ ele barıp selsovetke sülöşüp alıp alganıñdı unutpa. Arsar Sawırbek'tin gözünü tike karadı. Demek oşondoydu. Sawırbek tişlerin kıçıratıp jiberdi. Bolup turanda özüñ kaaladıñ türmönü bolot saga türmü dedi da şart burulup çıkıp ketti. Arsar anın artınan dalayga kara oturdu. Emi bul meni jayma koyboyt ko. O Huday bul emne kılganın. Menin başım azaptan jaŋ ele kutulup kelatpadı öyle. Emi bul meni tirüünün tozoğuna salat ko. Arsar jürögün tereŋinde emi Sawırbek'ten oŋoy kutula albasın sezdi. İçegileri tolgonup aŋ sezimin sanaanın sar tuman kaptadı. Arsar, sağam ne oldu? Sonya gireri menen Arsar'dın keypin görüp ürüyü uçtu. Arsar un çıkpay bozda oylap jiberdi. Ay, emne oldu degi saga? Sonya Arsar'dı taŋırkay karap, kol joğuluk menen anın şorologon göz jaşına arçıdı. Bar kayra baştaldı. Emne? Emne kayra baştaldı? Menin azaptarım kayra baştaldı Sonya. Menin güyöm geliptir. Al meni taap albadı bı? Emne? Sonya'nın dene oyu dürküröp çıktı. Kantıp taap alıptır. Kokustan. Al kokustan ile girip kaldı uşul dükongo. Sonya, kaçandır bir gezde menin azaptarım bütö ütegi. Arsar Sonya'nı bekem uçakta bozdudu. Arsar, boldu çemi. Azırınça hiç nerse bol olikko. Emneli aldın ala uğur avatasın. Men sezip atam Sonya. Em azaptarım gayra baştaldı. O uğurağan canım. Al eşekte oşondo le öltürüp salva emne oldum. Oşonda almazdı ölbey kalat bile. Arsar, sen emne de öle atasın. Sonya bakırıp jiberdi. Basıl çemi, jayınça sülöşül. Men anı oşondo le öltürüp salganımda. Türmögö men özüm ketmekmin da. Görsö almaz menin günöğümdü moynuna alıp, kesilip ketken eken da oşondo. Arsar gözünün jaşın tıyıp, Sonya'nı jaldıray karadı. Anı saga oşol erin aittı bı? Ova, oşol aittı. Arsar gözünün jaşına arçıp, tınçıp kaldı. Al balkim kalp aytat. Emnege? Al emi emnege antıp kalp aytmağılı. Görse almaz, men günöğümdü öz moynuna alıp kesilip kettir. Anan türmödön kaçıp, gemindin toğul orındağı bir şahtağı jaşınganken. Oşol şahtı urap ketip, anı basıp kalptır. Oşunun bağırın kantıp kalp aytsın. Antıp kalp aytı onu, nemne manisi var ağa. Arsar, Sonya'a suroğulu tegildi. Ova, antıp kalp aytı onu, nemne manisi var. Bir okayımı biz, eç nerseni özgörtü albayız Arsar. Bol oru boldu. Almazdın arbağı tınç jürsün. Emi antip özündü günü ölüp, bozdoy verüünün kajeti jok. Baldardı oylu. Andan görü, emi kanday kılavuz, oşun oylu ölü. Digi güyön, emi bizdi jay vızka koy boyt koçın ele. Ova, al emi bizdi jay vızka koy boyt. Al birdi kılam dep gezenip ketti. Çın ele Sonya, emi kanday kılavuz. Arsar, al emnege sağa gezenip ketti. Sen anı akırın aldap soğulay tursan bolmokken. Sonya, men anı görgündö jılan görgündöy boldum. Men anı uşul gezge çeyin jek körötkem. Eke öz kayra eldeşpeyli bi dep koyotar jok. Men anı menen eldeşkiçe türmögö çirip ölgönüm jakşı. Ova, anın da toora. Jek körgön adamıñdı kantip aldap soğulamagıle. Al emne dep kezenip ketti. Emne demek ele. Türmönün tüvünü çiritem dedi. Arsar oor üşkürüp aldı. Sonya, eger de men türmögö tüşüp kalsam, baldarım saga amanat. Sen bagasın balardı. Arsar, jinde olboy koyo turçu. Emi körö jatalı kanday olor.
Balkim al jönele jiniminin kestiremde otat. Eğer de senin ordunda almas türmege oturgan çın bolsa, emnege sen kestirmegele, menden kaçıp ketti dep be? Jok. Sonya, görsü almas kesilip ketkenden keyin, anın işin borbordan bargan bir prokuror kayra teriştiriptir. Anın günü ölümeskeni dalildep, anı türmeden çıkarmakçı bolptır. Ошол учурда алмаз түрмөдөн качыптыр. Шордуу качпай кое турганда бошонуп чыкмак экен да түрмөдөн. Анда өлбөй калат эле да. Арсар кайра жашыды. Арсар, алмазды актап чыккан чын болсо, ал өлүп калган күндө деле милициялар сени издемек да. Эмнеге анда ушул күнгө чейин сени издешкен эмес? Билбейм, Соня. Дий мени издөөгө берген эмесмин деди го. Эми ал шүмшүк менин ушул жерде экенимди билип калды. Милицияга билдирип коюш деле мүмкүн. Ал эми менден өч алуу үчүн сөзсүз билдирет милицияга. Соня, кандай болгон күндө да балдар жөнүндө эч ким билбеши керек. Сен түшүнүп атасыңбы мени? Арсар Соняга өтүнчтүү жалдырады. Ооба, Арсар, мен түшүнүп атам. Соня да ойлонуп отуруп калды. Соня, ал өкөбүз мыйзам боюнча алигиче эрди катын экенбиз. Энеси өбөлөк кызды ал дегенде болбой койгон имиш, мени издеген имиш. Эмне? Ал өкөңдүн нике кагазыңарда бар беле? Ооба, ал өз эле конторго барып нике кагазы алып алыптыр болчу. Мен аны ачып да караган эмесмин. Андай болсо иш чатак болуп калат го. Балдар сага катталуу болгондон кийин мыйзамда ал балдар тыйында балдар болуп калат да. Деги эле баары чаташып калган го. Эмне? Соня, сен эмне деп атасың? Балдар эч качан анын балдары болбойт. Ойбай болгур, отурчу. Мен жөн эле ойлонуп атам. Балдарыңды ага тартып берчүдөй болосуң да тим эле. Соня жини менен Арсарды кайра отургузуп койду. Мен ага балдардын караанында көрсөтпөйм. Айлансын ошол баладан. Мен боюмда барымда ичке тээп салып, өз баласын өз буту менен өлтүргөн. Мени эне болуудан ажыраткан. Ошол неме? Анан балага татыктуубу? Соня, эми кандай кылабыз? Арсар, биз эми этият болушубуз керек. Эгерде күйөң сотко кайрылса, сен балдарың жөнүндө билинип калат. Аларды кандай жол менен каттатып алганың да билинип калышы мүмкүн. Биз жакшылап ойлонушубуз керек. Соня Арсарды колдон алып, "Түшүнүп атасыңбы?" деген мааниде аны суроолу типтеди. Соня, "Эми эмне болот?" Арсардын үрөйү учуп, жалгыз ишенген адамынан жалоруп жардам сурап отурду. Арсар, "Сен азырынча бул дүкөндөн көрүнбөшүң керек. Эгер де ал кайра келсе, мен ага сени жумуштан бошотуп жибергем дейин. Ал азырынча бул дүкөн экөөбүздүк экенин билбейт да. Анын болсо сөзсүз кайра келет. Эмне деп келет экен, ошону билели. Андан ары жагын көрө жатарбыз", деди Соня. Ооба, мунун туура кеп. Мен да ошонту ойлоп атам. А бирок сен дүкөндө кантип жалгыз иштейсиң? Мен убактылуу жаныма бир жардамчы ала турайын. Айрыкча кечкисин мен дүкөндү жалгыз иштете албайм го чын эле. А сен болсо дүкөн жакка эми жакын жолобошуң керек. Деги эле сен үйдөн чыкпаганга аракет кыл. А тай жеме эмне деп айтабыз? Эмнеге иштебей атасың десе эмне дейм? Ошол жагын ойлонушубуз керек. Балким чындыкты эле айтсак кандай болот? Түшүнөт го дейм. Түшүнөрүн го түшүнөт. Бирок тайжемдин оорусу эмне болот? Ал мени ойлоп сарсана болуп атып кайра ооруп калсачы? Анысы да бар. Соня чекесин кармап ойлонуп калды. А биз сени жөн эле эс алууга чыкты деп койсок кандай болот? Эмнеси бар? Биз деле кезек менен эс алалы деп чечтик дейбиз. Ооба, мунун туура кеп, ошонт эле. Арсарга бул ой жакты. Арсар, биз бүгүндөн калбай бирөөнү табышыбыз керек. Күйөң бүгүн эле кайра келе койбойт го. Бирок эртеңден баштап сен бул жерде болбошуң керек.
Жок, Соня, андай кылганыбыз болбой калат окшойт. Арсар баш тап коюнан кайтты. Себеби тиги мени ушул жакка издеп келет кайра. Анан ушул жерден таппай калса, милициялар аркылуу мени үйдөн таап алышы мүмкүн. Анда ал балдарды да көрүп калышы мүмкүн. Жок, мен бул жерден кетпешим керек. Тетирисинче мен эми дүкөндөн чыкпашым керек. Андан көрө мен аны ушул жерден кармашышым керек. Бирок ал мени чын эле отургузуп салышы да мүмкүн. Мен аны сайганым чында. Эгер де алмазды тоо басып каза болуп калбаганда, аны эч ак эле актап чыгарышмак экен. Мен эч ак эле түрмөгө отурмак экем айтымында. Акыры колум менен кылганымды мойнум менен тартамго баары бир. Соня, эгер де мен отуруп калсам, балдарды эч кимге кор кылба. Аларды мен сага ишен алам. Тайжем экөөң эптеп багып турарсыңар. Арсар Соняга өтүнчтүү карады. Арсар, эгер де чын эле сени отургузуп коюшса, албетте мен балдарды карайм. Бирок биз жакшылап ойлонолчу. Балким бул ишти башкача бүтүрүп салса болор. Башкача кандай кылып бүтүрө алабыз? Арсар, эгер де биз ага акча берсекчи, анын балким ошондо жанын тынар. Акчабы? Ал акчаны алышы мүмкүн. Бирок анын кекиртеги кернейдей эле го. Акча дегенде атасы өкө эт бетинен кетишчү эле. Арсар, андай болсо кайра жакшы. Биз андан акча менен кутулабыз. Соня, биз акча берсек, ал бизди жылаңач калтырат го. Аз акчага канаттанмак беле. Ой, Арсар, эң негизгиси сенин ишиңди бүтүрүшүбүз керек азыр. Акчаны болсо кайра топтойбуз. Эгер де сен түрмөгө отуруп калсаң, анда кандай болот? Ойлосоң өзүң. Мен дүкөндү жалгыз иштете албайм. Анын үстүнө балдарды да карашым керек болуп калат. Ата эжең сенин отуруп калганыңды көтөрө алабы? Ошондуктан акча берип кутулганыбыз эң оңой кутулганыбыз болот. Арсар Сонянын айткандарына ойлонуп калды. Чын эле ошонткенибиз оң болобу? Ал эми эмне деп келе эркен? Түрмө болот сага деди го. Балким дароо эле милицияга арыздансачы? Ай, болору болсунчу. Соня, биз кадимкидей иштей берели. Эмнеси болсо да көрөбүз эми. Эми ал кандай деп келет ким билет? Ошол келгенден кийин чечели кандай кыларыбызды? Макулбу? Арсардын көк беттиги кармады. Андан коркуп ойлоно берүүнүн кереги жок. Бардыгын убагында көрөбүз. Арсар, ошентсе да сак бололчу. Андай адамдар ар кандай күтүлбөгөн жоруктарды кылышы мүмкүн. Андай адамдар өз кызыкчылыгы үчүн энесин даябайт керек болсо. Соня Арсарды кооптонуу менен карап калды. Ооба, Сабырбек бардыгына жөндөмдү. Бирок ал коркок. Балким ишти кайра козготуудан коркобу деп да ойлоп атам. Мен ага коркконумду таптакыр көрсөтпөшүм керек. Бирок ал балдар жөнүндө эч нерсе билбеши керек. Ошондуктан мен аны ушул жерден күтөм, деди Арсар Соняны чечкиндүү карап.